Ассалому алейкум, туугандар! Кара Балта шаарынын Новониколаевка айылынан айыл чарбага өтө ыңгайлуу, өтө сонун чоң жер менен үй сатууга чыгып атат. Жер там. Так, бала бакча, мектеп жакын эле экен Новониколаевканыкы. Так, участогуна киргенибизде мындай үй бар экен, төрт комнат, прихожкасы менен. Так, биягында мындай участок. Так, участок правильной формы. Биягында анча мынча хозпостройкасы бар экен, биягында кладовка, сарай, гараж бар экен. Так, участок 20 соток, туугандар, суудан проблема жок. Кимге кызык болсо, чала бересиңер. Айыл чарбага өтө удобный жер экен. Мына биягы участкасы бөлүнгөн экен, биягы мына уборная, нары жагы полный бөлүнүп, бир участок экен да. Бияктан кирип көрсөтөйүн. Мына бир участок, вообще 20 соток, туугандар. Азыр үйдүн ичин көрсөтөбүз, үйдүн ичин көрсөтө кетебиз. Кимге кызык болсо, аягына чейин көргүлө, ээсинин номерин калтырабыз. Баасы 55 000 доллар, соодалаш жолу бар. Кимге кызык болсо, чала бергиле. Участок правильной формы, 20 соток, айыл чарбага өтө сонун жер экен, туугандар. Так, туугандар, үйдүн ичине кирип баратабыз. Келгенде эле мондай прихожкасы бар экен. Үйдүн ичине суу кирген, аристон бар, паровой отопление. Биягында ушундай прихожкасы бар экен. Киргенде эле биягы кухня экен, чоң эле үйүбүз ремонту менен экен, обои, натяжной потолок, жаңы эшиктер, туугандар. Так, биягы зал экен, зал, спальня, детская спальня, детская спальня. Биягыбыз спальня экен, свети күйүп кеткен, потолок недостроенный экен, туугандар. Вот, кимге кызык болсо, чала бересиңер. Баасы 53 000, ой, 55 000 доллар, соодалаш жолу бар, балким, ипотека жолу деле бар. Ээсине чалып сурап көрөсүңөр, туугандар. Полный пластиковый окна.